киргизген агай эжекелер, баласынын күйүп турган мээримдүү ата-энелер, мамлекетибиз Кыргызстанга өтсүн деп билим алып жаткан келечек жаштары, Жакыпбек Мойдунбекович агайыбыз келип биздин байрамыбызда олтурат. Жана ошондой эле айыл өкмөтүбүз Каримов Медербек Абдыраевич агайыбыз дагы мына ушул жерде. Эмесе майрамды ачып берүү үчүн сөздү номер 9 Маматалы Тешебаев атындагы орто мектебинин директору Каранова Гүлшайыр эжекеге сөз беребиз. Саламатсыздарбы, урматтуу Кара Суу райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы Аким Сыдагожоев Жакыпбек Мойдунович, ардактуу мугалимдер, сүйүктүү ата-энелер жана окуучулар, сиздердин катышуңуздар менен Атоктуу Коңгуроо салтанаттуу аземин ачык деп жарыялоого уруксат этиңиздер. Урматтуу агай туугандар, ардактуу мугалимдер, жалпы ушу бүгүнкү иш-чаранын катышуучулары, баарыңыздар ушу бүгүнкү өтүп жаткан Акыркы Коңгуроо салтанаттуу иш-чараңыздар менен, салтанаттуу байрамыңыздар менен өзүмдүн атыман, райондук мамлекеттик администрациясынын атынан, анын коллега мүчөлөрүнүн атынан кызуу куттуктап, жооптуу ишиңиздерге атпан албан ийгиликтерди, окууңуздарга чоң жетишимдерди каалап кетүүгө уруксат этиңиздер. Анан эми урматтуу туугандар, элибизде айтылган сөз бар экен, убакыт учкан куш деп. Мына өзүңүздөр билгендей эле, мындан бир аз убакыт мурун эле 1 сентябрь билим күнүн майрамдап атсак, бүгүн митип 25 май Акыркы Коңгуроосуна, Акыркы Коңгуроо иш-чарасына катышып отурабыз. Элибизде айтылып жүргөндөй, мугалим өмөрү дарак деген кеп бар, урматтуу туугандар. Мугалимдин эмгегинде эмгек, мугалимдердин жүрөгүндө жүрөк, мугалимдердин окуучуларга болгон, үй бүлөсүнө болгон мээримден мээрим азыраак болсо керек деп ойлойм. Себеби дегенде мугалимдер мына ушул бир суткада бир 7-8 саат өзлөрүнүн иши боюнча ушу мектепте жүрүп, ошо балдарына билим берип, үйүнө барганда ошо сабактан кеткен балдардын үйүнө аман эсен жетти экен, тамагы кандай болду экен,
ішіп жатқан киімі қандай болды екен, жашоосу қандай болды екен деп переживать етіп жүрген мұғалімдер бар екенін мен білемін, құрметті туғандар. Анан эми чындыгында ушу мұғалімдердің кесиби, мұғалімдердің ишиндеги болгон баалуу абдан бир кечирээк өзүнүн бир жемишин берет деп ойлойм. Себеби дегенде ошончо жыл мына мектепте окуттук, урматтуу мұғалімдер. Андан 5 жыл институтта окуттук. Андан кийин ушу колубузда жакшы бир алдыңкы окуучу болгондон кийин бул кайсы мектептен окуса да муну ким окуп берет деп ошондо мұғалімдерден эстеле башталат экен. Болбосо эгерде куручу бир жакшы бир имаратты куруп койсо, анын эмгеги ушу 5-6 айда билинип калат экен, урматтуу туугандар. Анан эми бул жерде республика боюнча жалпы чоң иш-чара болуп атат. Mana şu mekteptin bosogusун аттап аткан мына гүл көтөрүп турган ушу биздин эң жаш жеткинчек балдарга айтар элем ушул балдардын мектеби аттап аткан турмуштук мектепти мындай айтканда адамдар ак жолдо болсун деп келет. Мына ушул балдардын арасынан келечекте ушу биздин мамлекеттин гүлдөп өнүшүнө өзүнүн сырттарын кошкон балдар кыздар турат деп ишендирип айткым келет. Ана мына жаныбызда турган мына мектептин бүтүрүүчүлөрүнө мен ак жол каалайм. Турмуштуга таштаган кадамдары ак жолдо болсун деп келет. Мектептен алган билимдери, ата-энесинен алган тарбиясы ушулардын келечегине, келечек пайдаланында өзүнүн жакшы таасирин тийгизсе деген келет да. Анан эми менен ушул мектептин мына 20 жыл мурун бүтүп кеткен ушул айылдын жашоочулары мектептин мына муну 20 жыл бүтүрүүчүлөр келип иш-чарага катышып атат. Булар да жакшы ойлор менен келсе керек. Буга чейин ушу келип атып элине, жерине, мектебине жакшы жардамдар берип атса керек. Булардын байрамдык иш-чарасын мен кызуу кубаттап колдогум келет. Анан эми урматтуу туугандар, дагы бир жолу майрам болсун деп келет. Балдарыбыздын келечеги кең болсун деп келет. Мына азыр мен буга чейин ушу жаңы салынып аткан мектепти барып көрүп келдим. Кудай буйрса, акчасы убагында чечилип турса, 1-2 жылда бүтүп калса, толук мындай айткан азыркы замандын талабына жооп берген мектеп болмокчу. Ага да ушундай болгон биздин балдар, биздин айылдын балдары, жаштар келип окуйт деген ишеничтемин. Кыздарга мен ийгилик каалайм, ишиңиздер ийгилик болсун, ден соолукта болуңуздар, майрамыбыз жакшылыктын чырагы өтсүн деп келет. Сендерге память беріп отырсың ба? Администрацияның башчысы Акимебиз Тубакожоевич Жаныбек Мойдунович агайыбызга чоң рахмат айтабыз. Куттуктоосуна жана иштерине албан ийгиликтерди каалайбыз. Бүгінгі уақыт Коңгуроо салтанатының қатысушылары, 20 жылдық юбилейлер, бүтүрүүчүлөр, ата-энелер, жана агайлар, эжекелер. Сиздердин баардыгыңыздарды осы айылдык кеңешинин жана айылдык кеңештин төрагасы Мурзай Осабидиндин жана өзүмдүн атымдан бүгүнкү Акыркы Коңгуроо салтанаты менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Жана да бүгүнкү агай эжекелерге жаштар тарбиялоодо чың ден соолук, узун өмүр, кажыбаш кайра, көгөнбөгөн мээрим каалаймын. Ал эми бүтүрүүчүлөргө албетте турмуш жолдору шыдыр болуп, жолдоштор кызыр болсун, ооматтуу болсун келечектери. Аларга ар дайым ийгилик каалаймын. Иштери келе берсин келечекте. Баардыгыңыздар бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм, майрамыңыздар менен. Ананда эмесе айылдык кеңештин атынан береке мугалимди анан куттуктай турган диплом грамоталарыбыз бар, ошону тапшырып коюуга уруксат этесиздер. Көп жылдык үзүлүү эмгеги жана педагогикалык кызмет үзүлүнө чечкен ийгиликтери үчүн Мамасал Кишер атындагы орто мектептин математика мугалими Ажыбек кызы Асел Отсадык айылдык кеңештин ардак грамотасы менен сыйланат.
Жактырдым сизди. Mugallimler jamoasi jana ошондой эле эргүүсүндө жүргөн ардактуу биздин жана сүйүктүү mugallimler 20 жыл өттү мектептен эле ак мектептен кеткен элек кечеле өттү айлар өттү жылдар сиз элек коштошордо көздөн жаштар акты эле кээ бир дарак ошол кезде жаш эле жаңы дарак бүчүр байлап турду эле. Бүгүн мына кээ бирлери кыйылып, кээ бирлери карып турго бас эле. Мугалим бул мөгөнүү бул дарактай, тамырында билим туулуу аккандай, табигаты жаш муундарга таанытып, талбастыгы ташка тамга баскандай. Мугалимдик бийик кесип чынында, илип жатат анын түркүсүнүн сырында, ак эмгегин мертебесин жоболосун сабырын. Баарыңыздардын майрамыңыздар менен. Assalamu alaikum. Бүгүнкү баарыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайм. Өзгөчө өзүм менен классташтарымын 2003 жылы бүтүргөн 1980. Карындашым, сен да жылосуң берди. Конечно. Yok. En çok attığımız alımız aray. Şu çevrede bizlerin attığımız alacak eder. Canlıda, karda, eşitte, lokal düşüncede en çok klası, şehir klasımız şu. Ben de şu materyal bağlasın. Nasyonel gelişmiş mektepleri gördüğünde söylüyorum.
Samınatı canımda salmaklı kenar çağırdı. Doğal çeşit kızı bir egzizde kişiler var. Böyle 35% Sizin cümlelerinizde biz bağladık. Bizim bağlayarak mektepte, en küçüğüne geçene koy mektepte, eğlenmemiz için vatandaşlar sağlıyorsun. Şunlar mekteplerin sonunda açıyor. Anasını ayrıca görüyoruz da. Benim sapaklarınız yakşı olsa, muamele güçlü olsa, Zdaniyeleri tasvir etmek. Açıkça tasvir etmek aslında muamele benim sapaklarını tasvir etmek. Bizim o başta alsın aylardan da o şimdi Sarbay degen muameleler lazım, özür dilerim tabii. Hangisi mektepte Roman Lisesi programlaş bile. Şimdi bayağında mektepte ballar bir sanmışta okuyacağım, çalıştırdım o. Şimdi 10 çıkarsın bütün ballarda algebra, geometri, fizik muamele olacak. Жақсы оқым деген балдардан biraz алсам оқып жүр. Оны 20 баланы оқытса 3 ай дейсің. Ошоны 17-18 мұз өтіп, ошоны барып 4-5 жыл оқып жүр. Ана Сарбай ағай оқытқан балдар дегенде столда. Ошо баланы билим деген билет да. Чындыгында күчтүү бар. 10 жылдар ошо тарбиялады аны. Өзү өтүп кетти да. Ошондой балдар өзү тартып чыгат. Себеби дегенде uykunduğu ел арасында сөз таралып gelecekte Müslümanlık'ın ötürken tarihçilerin şart düzenler sırası bu yaptım. Bana sayı kullansan dedi. Sayı talama cevap verirse de baksam şeyin ulaşını çeşitler. Tarihçi bir şeyler ilk olsun başına zeyni salmayın. Bizim internette tipolojiste ve işleviyle yapıyoruzlar. Bu yıl Жалпы республикалық тестілерден 201 балды бағындырдық. 3 жылдан бері көрсеткішіміз ошондой болуп атат. Ар бир класска демирчилердин негизинде телевизор коюлган, ноутбук мындай прожектордо койгонбуз. Биз кичинекей класс болгону менен мектебибиз билим уясына толгон. Айтқан ушундай жанагы эски здание болсо дагы Азыр жакында Манастан интеллектуалдык телеграммашына кетип атат. Чоң күчүбүз. Şunu ayıttı azı. Geliyorlar ayıttı. Республикалык Müdürüne tarafından mesela ben aksakalı zaten Үйдө берип болорбу жокпу жолдошуп жешип беребиз ушуга. 2 жылдан бери баратабыз республикалык турда. Аны дагы Быйыл ушу турдан биринчи орунду албаса анда алга атсаң назып атмаса Hareket kılası, hareket kılası. Avans kılıp verin. Açıdan taması bize kanalar karbon açıdan gözüktü ketken kara su çekti. Bakken noktasına koyup koyğanbızda şu жерде көрсүн депчи. Бул биздин батырлар. Кана жок. Sava ile koyduğuna basalım. Bir olsun. Kesip ne kılası? Bandır, her bir iş çarada ne olur? Şu bağlarda eğitimde geniş Nakasale aydınında bir tutucu Merkezin bana verelim. Tutumlardı boyup cumhurbaşkanı Nereye satıyoruz? Muhalifler özünüz alıyoruz. Yanlardan başlar işleri başlatırsak bunlar için. Anamda kömürcü çabayı kullandık. Söyle süper işte yollattınız mı? Yok. Yine yapalım. Zapaslar. Generator. Kaç otomobil yapacaksınız? Ondan tutmak verir. Şaş geçer.
Şaşka çay geliyor. Yok bizde şaşka çay anda sıkmamak ne şartımız yok. Bir küçüğüne böyle ne Kudayın aşkı mötü klasik bölümü de geçiyor. Soğuktan kömekçi çatana soğuk falan. Paralel klasın aslan hareket ediyoruz. Binkorla baylanışlı görev alanıçan yetenek ölçülüçündür. Gezek meneyim Cumhurbaşkanı alamız, satarız, soğuk alamız şunday. Мектептин бюджети экен да? Бюджет кошумча каражат. Ооба. Бюджетке жакшы. Кээ бир мектептерде неме койлорду көрдүм да. Койлор бар, эчкилер бар, уйлар бар. Булардын мектебинин базасы баягы. Her bir kışı vurulgan sayın biz suyun otarız. Okul muhallim kirpiç vurulgan sayın suyun otarız. Bundan sırtları toplam bilgisinde atölyeler tanısmış. Чекара. Чекара. Мына Сакина эшикке арасында турат. Ата-эnelerimiz gelip şu yerde özlerinin жұмыштарын болып 3 жылдан beri мындай егем назарына жетектегенден бeri бизге ушундай ата-эне коомчулук менен бирге митингдеген уюштурган. Класстын тардыгына байланыштуу ушул жерге эле Ата-эне мектеп коомчулук менен бирге иш алып барса да. Иш алып барса. Жетекчибиз келгенден бери Районда ошо 132 мектепте бардыгында ушундай ата-энелер каналары уюштурулган. Ар шаршемби күнү келип ата-энелер өздөрүнүн пландары боюнча иш алып барышат, окуучулардын сабактарына катышышат. Анан кээде баягы болуп турат, эми сабакка кечке келгенде, сабакка келбей койгон окуучулар ошолордун ата-энелери менен сүйлөшүп, баягындай мектептин кандай көйгөйлөрү болсо чогуу чечишет ошол жерде. Сөз бекер айтылып айтты. Кайсы мамлекетти жок кылгың келсе, аны биринчи билим сапатын талкала дейинчи. Билим көп нерсеге таасир этет экен. Буда бирсе мына биздин мектеп бар, биздин мамлекет уже мына аятында 98-99% негиз сабак берет. Биздин мамлекетте сүйүнүп Hareket жасап иштеп 38 muhallimin 502 окуучу тарбия билим алышат бул жерде. Мектепте корпусовский отыруз весим жардам бербейт. Жок, бул директорат отурбайт. Только изленет бул директор. Сыймыктарым менен сизди күттүк. Рахмат берген кадамыңыз байсалдуу болсун. Сүрөттөрдөн көрүп аттык, соцтармактардан. Жөнөкөй адам экенсиз. Ыраазыбыз. Отличниктин медалы азыр ушундай. Шундай чыгып калыптыр. Эгерде ромбик чыкчу эле. Ромбик чыкчу эле. Соны көрдүм. Мен сурап атпайм, заслуженный мугалим го деп сиз. Буюрса ага жетип каларсыз. Буюрса. Себеби окшош келиптир да. Рахмат. Жакшы ишиңиз ийгилик болсун. Алыста көрсөң батыр. Жашылмаган. Акча бөлүнөбү? Аз. Колдору нечтелер өстүрүп. Конкрет калды да. Анан кийин он касыпты коюп коебуз да. Үстүнө чөкүп. Көрүнөт. Бир жазганбыз. Бир-эки чыдагыла эле. Ооба, чыдайбыз. Иншалла серметтер керек, мурда келип абраксой Anam, bilesizler de kayıtlı.
Faydalar verilgende memleket komissiya kabul alınıyor.